Дыйкандарга, чарбагер агаларыбызга мына ушундай мини тракторлорду көрүңүздөр. Япониядан келтирилген атайы япошка тракторлор чыгып атат. Бүгүн, туугандар, 2024-жыл. Биз мына Мырзарык айылындабыз. Мырзарыкта трактордун мыктылары чыгып атат, япошка тракторлор. Буюрса, мына ушул тракторлор боюнча көрсөтөбүз. Бүгүн 17-сентябрь болду, туугандар. Мына тракторду көрүп атасыздар, тиштерибизди тартыштары жин да. Мына, буюрса, акырын ээсинен катары маалымат алабыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул тракторлор боюнча бир катар көрсөтүп, маалымат беребиз. Буюрса, жакшы трактор издеп жүргөндөр болсо, сүйлөшөсүздөр. Биз катар ээсинен дагы маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Жаңы поступлениялар келиптир да. Жаңы поступление келди, күзгү акция менен арзандатылган баада. Күзгү акция менен жаңы тракторлор да келиптир. Кайсы четинен баштайлы, ака? Бир четтен баштайлы, арзандарынан. Арзанынан, ушул четтен баштайбыз. Туугандар, тракторларды көрүңүздөр, мына ушундай тракторлор келиптир. Буюрса, чекеден көрсөтүп, маалыматын бере беребиз. Ака, тракторлор боюнча катарынан айтып кете беребиз. Биринчи. Бул турган тракторубуз Кубота, 20 ат күчүгө барабар. Арткы дөңгөлөк кыймылда, 2 ВД. 3 цилиндр, водяное охлаждение. Пониженный, повышенный блокировка бар, вон положение, 4 положение. Абалы жакшы, свежий келген. Мотор абалдарын да көрүп атасыздар. Моторун да көрүп атасыздар. Акчасы да жеңил, привозной, бул жаңы эле келген бизге. Жаңы эле келди. Жаңы эле келди. Акчасы 200 миң сом. 200 000 сом. Ооба, 200 миң сом. Андан сырткары немелер бар. Кокус. Башка шаймандар керек деген болсо, бизде косилка, соко, фреза, гребка, тырмоочтор бар. Эгер кошуп алам десе, отдельный ценада башка шаймандар дагы бар. Мунун баасы канча дедиңиз? 200 миң сом. 200 000 сом дейт. Мына караңыздар, туугандар, өтө жакшы. Кийинки кезектеги? Кийинки тракторубуз А, Шибаура, 15 ат күчүгө барабар. Мобу кичинекей. Бул тракторубуз 4 ВД. Бул деле ошол 3 цилиндр, 4 дөңгөлөгү кыймылда, водяное охлаждение, пониженный, повышенный блокировкалары бар. Гидронаклон, гидропамяттери бар. ВОМдору 3 положение. Абалы жакшы, привозной. 4 дөңгөлөгүн көрүп атасыңар, таза. Акчасы 250 миң сом. 250 миң сом. Мына караңыздар, өтө сонун. Тыкан, пухта. Тыкан, ишке даяр. Ишке дагы даяр экен. Кааласа, фрезанын ордуга соко кошуп алат, кааласа, косилка кошуп алат, кааласа, тырмооч кошуп алат. Бир шайманы менен 250 миң сом. Бир шайман менен 250 миң сом. Кийинки бул жакта? Кийинки тракторубуз бул Mitsubishi. Мына косилкасы жаңы абалда, масло, иштей элек. Масло. Жаңы выпуска, бул цилиндрлери менен, дөңгөлөктөрү менен жаңыча чыккан, быйыл сонун болгон косилка, быйыл испытаниядан өттү, булардан саттык, иштеттик. Жакшы. Жакшы, өтө сонун, жерге түшө элек. Акчасы 320 миң сом, 300 миң сом кылып беребиз мына. Мына 320 миң сом, 300 миң сом кылып беребиз дейт мына тракторду. 300 миң Бул сом канча кылып күчү беребиз. аттын менен? 20 ат күчүгө барабар, 4 дөңгөлөгү жаңы, 3 цилиндр, пониженный, повышенный блокировкалары бар, баары жакшы. Баары жакшы. Ооба, на ходу абалда, На ходу ишке абал. даяр. Даяр. Ооба. Мына Кийинки Сексен- тракторлорубуз булар Янмар, 20 ат күчүгө барабар. Жаңы выпуска, гидропамять бар, руль гидравлика, 4 ВД, пониженный, повышенный блокировкалар бар, нулевой пробегте. Мына абалдарын да көрүп атасыздар, өтө сонун. Мотор абалдары да жакшы, мына. Капотторун ачып көрсөтүп коелу. Өзүнүн японский аккумуляторлору менен, японский антифриздери менен привозной, свежий келген, мына көрүп атасыздар. Свежий келген. Абалдары да жакшы, жүрүштөрү дагы жакшы. Азыр минип чыккан тракторубуз ушул. Минип чыккан. 430 миң сом, кеми бар. 430 миң сом. Кеми Фрезасы бар. менен. Фрезасы менен. Кааласа, мунун ордуга косилка кошуп алсын, мондай болгон жаңы, кааласа, тырмооч кошуп алсын, кааласа, үч корпус соко кошуп алсын, бир шайман менен тандаганыга беребиз. Беребиз. Айтылган ценалардан кеми бар, келип көргүлө. Кеми болот. Кезектеги Кийинки турган тракторубуз ушул эле трактордун Янмар 21-и, Янмар 21 5. 4 ВД, бул деле ошол руль гидравлика. И бу да тоже гидропамять бар. Реверс бар плюс. Абалдары жакшы, жүрүштөрү жакшы. Алдын өтсөң, бир жүргүзүп берейин. Мына. Жүргүзүп дагы көрсөтөлү. Мына ушундай. А. Почти басканда эле. Фарлары, жаныштары, фарлары, дальний, ближнийлери, ближний баардыгы повороттору. Полный иштейт экен мына. Негизинен Бар жак. Сигнал кыскасы. Баары жакшы. На ходу экен да. Мындагы ошол мотор коробкалар сонун мына. Көрсөңөр болот. Таза Бүт вообще. родной. Таза. Аккумуляторлар өздөрүнүкү, японский оригинал. Эч жери ачылбаган, чукулбаган, ремонт көрбөгөн тракторлор. Ремонт көрө элек тракторлор. Бунун деле акчасы 430 миң сом. Бардыгы бирдей. Баардыгы. Негизи бул тракторлор 500 миңдин айланасы сатыла турган тракторлор. Күзгү акция менен ошо арзаныраак берип атабыз. Күзгү акция менен 430 миң сом. Ооба. Фреза комплект кетет бул дагы. Бул деле кааласа любой шайманды тандап алса болот. Баардык Бир тракторлор шайман. эле ошондой негизи. Бардык тракторго ошондой. Кезектеги чоң трактор. Кийинки тракторубуз Шибаура 19.5, 20 ат күчүгө барабар. Бул деле ушул 4 ВД, руль гидравлика, пониженный, повышенный блокировкалары бар. Рычаг реверс сыяктуу, нулевой пробегте, гидронаклон бар, гидропамять бар. Бардык шарттар бар. Пониженный, повышенный, төрт дөңгөлөгү жаңы. Мунун деле акчасы 430 миң сом. 430 миң сом. Мына мотордун абалдары дагы өтө сонун абалда. Моторун караңыздар. Таптаза боюнча экен да. Ооба. Жүрүш туруштары сонун. Акчасы ушу 430 миң сом, кеми бар. Кеми бар. Каалаган бир шайман менен алса болот муну дагы. Үстүндө навес менен экен бул. Ооба. Навесине бар экен, көрдүңүздөр. Сонун трактор экен бул дагы. Өзүңүздөр да көрөсүздөр. Бул тракторубуз Mitsubishi MT 2001. Бул тракторубуз төрт дөңгөлөк кыймылда, төрт цилиндрлүү, гидронаклону бар. Бардык абалдары жакшы, пониженный, повышенный блокировкалары бар. ВОМ 4 положение, бардык датчиктери жайында иштейт. Полуоборот жүрөт, свежий келген. Булардын айта кетчү нерсеси, Беларусь Ютодон айырмасы, булардын ВОМ обороттору 4 положение, 3 положение болот дагы. Алардан артыкчылыгы ВОМ обороту көбүрөөк. Көбүрөөк болот. Төрт положениялуулар 2500 обороттун үстүндө айлантат, үч положениядагылар 2400 оборотто. Ушунда пониженный да башка, повышенный да башка оборотто айланат. Башка оборотто айланат. Бул тракторубуздун акчасы 430 миң сом бул дагы. Негизи бул тракторлор деле ошол 500 сатылган тракторлор. Күзгү акция менен ошо 430 кылып койдук. Төрт цилиндрлүү, Төрт цилиндрлүү. 4 ВД тракторубуз привозной. Привозной. Водяное охлаждение, мына моторлору дагы жакшы. Көрсөңүздөр болот, таптаза. Мотор да таза боюнча экен мына. Караңыздар. Кезектеги. Бул турган тракторубуз Исеки 23. Бул деле ошол 4 ВД, пониженный, повышенный блокировкалары бар. 3 цилиндрлүү, абалы жакшы, привозной. Ишке даяр абалда, косилкасы менен. Кааласа соко кошуп алсын, кааласа фреза кошуп алсын. 23 атта, бул деле ошо 430 миң сом. 430 миң сом. 430 миң сом деп койдук. Негизи 500 ушунун айланасы сатыла турган тракторлор негизи. Чоң чоң. Косилкасынын абалы да жакшы, жаткасы 2.20 захватта. Узундугу дагы, бийиктиги бийик экен. Мына ушундай сонун. Дөңгөлөктөрү да жаңы. Дөңгөлөктөрү дагы чынында мына жаңы эле боюнча экенин көрүп атасыздар мына. Кезектеги кийинки. Кийинки тракторубуз Янмар 24, 24 ат күчүгө барабар, төрт дөңгөлөгү кыймылда, 3 цилиндрлүү, пониженный, повышенный блокировкалары бар. Жүрүштөрү, туруштары жакшы, привозной. Абалы да жакшы, 3 корпус сокосу менен 430 миң сом бул дагы. Бул дагы 430. 430 миң сом. Күзгү Чоң акция трактор. өтө сонун болуп атат экен, туугандар. Көрүп атасыздар. Чоң чоң сонун болгон тракторлар дагы 430 миң сомдон деп дагы айтылган бада кеми бар деп атат. Кеми бар, кеми Кеми бар. бар дагы дейт, туугандар, ана. Тракторларды чекеден коюп туруп, сонун кылып, дөңгөлөктөрү да жакшы абалда баардыгы эле буюрса. Кезектеги чоң трактор. Бул чоң тракторубуз Янмар 20 ат күчүгө барабар, 4 ВД. Дөңгөлөктөрдүн абалдары да жакшы, пониженный, повышенныйлары да жакшы, скоросттору да ыңгайлуу. Бардык немелери иштейт жайында, фрезасы менен, кааласа бир шайманы менен. Мунун акчасы 420 миң сом. 420 миң сом. 420 миң сом. Каалаган бир шайманын кошуп алса болот. Кошуп алса болот. Ооба, абалдары жакшы. Абалы дагы жакшы дейт, туугандар. Көрүп атасыздар эми. Булардын жакшы жери өйдө ылдыйга, тоо ташка жакшы болот. Пониженныйлери ылдыйларда, өйдөлөрдө отказ бербейт передоктору. Кете берет. Биздин видеолордо рекламалар бар, эч кандай бир үйлөнүп кетип, качып кетип андай случай болбойт буларда. Болбойт. Жакшы булар, ооба. Жакшы тракторлор. Кезектеги. Кийинки турган тракторубуз Хиномото, 20 ат күчүгө барабар, бул да жакшы. Бул дагы үч цилиндр, пониженный, повышенный блокировкалары бар, ВОМ төрт положение, фрезасы менен водяное охлаждение. Мунун акчасы 420 000 сом. Көрүп атасыздар, баардык абалдары японский, аккумуляторлору менен, антифриздери менен, эч кандай ремонт көрбөгөн, башка кылынбаган, иштетилбеген, свежий тракторлор. 420 000 сом бул трактор. Бул дагы 420 000 сом фрезасы менен. Ооба. Мына жана айтып өткөндөй эле, бүт запчасть, шаймандары дейин, фреза, гребка, кааласаңыздар, соколору, баардыгы бар экен. Комплект каалаган кошуп алсаңыздар болот. Дагы кошумча дагы шаймандарды кошуп алсаңыздар дагы болот. Ооба, шаймандар баардыгы колдон келишинче жаңыларын толуктап атабыз. Запчасть маселесине келе турган болсок, донорго тракторлорду алып келип атабыз, бат эле сатылып кетип атат, моторлор деле келип атат. Бул жагы Казакстанга чейин, жети область, көлгө чейин, бүт эле район, областтарга сатып атабыз. Бирок негизи япондун буюмдары анча мынчага отказ бере бербейт. Бузула бербейт дагы. Анча мынчага бузула бербейт, биринчиден. Экинчиден, буларда көп эле баягы российский тракторлорду эле минип жүрөбүз да, өзүбүз сатабыз российский тракторлорду, запчастын сатабыз дегенде, булар бат баттан эле жанагындай распределитель же болбосо меньша же стартер отказ берип, же бир аппарат өлөт, топливный насостору анча мынчага кете бербейт. Кете бербейт. Май суусун эле карап иштете турган болсо, өтө ыңгайлуу, өтө экономичный, главный солярканы аз ичет булар. Экономичный дагы болот. Экономичный болот. Анан ушул видеонун аягында да айтып коелу, жанагындай эме сурап калышат го, вариантка же рассрочка барбы дегендер дагы көп болуп калат да, ошону алдын ала эскертип айтып коелу. Рассрочка тараптама жок. Жок. Варианттар, обмен жок. Жок. Обменге дагы болбой калат. Накталай акча болсо, айтылган ценалардан түшүп беребиз. Жакшы сүйлөшүп, жакшы келишип калган болсок, айтылган ценаларга ушул турганыга дагы бир шайман кошуп берип калышыбыз дагы мүмкүн. Анан дагы доставкалар боюнча кандай болуп атат, ака? Доставкалар боюнча негизи бул жагы Ысык Көл, Нарынга деле салдык, Чүйгө деле салтабыз, Ала Бука, Баткен. Көбүнчөсү келип көрүп коюп кеткендер бар, артынан машинадан Салып жүк машиналарды таап салып беребиз. Негизи көбүнчөсү шаймандарды деле жүктөп жөнөтүп беребиз, өздөрү тосуп алат. Өздөрү тосуп алат аны. Өздөрү тосуп алат. Ана жакшы, соодаңыздар берсин. Ушундай, туугандар, сиздер дагы дыйканчылыкка, ушундай чарбачылыкка трактор издеп жүргөндөр болсо, беймарал экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Мырза Арык айылында сатылуучу мына ушул тракторлор боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.